Туугандар, орозого, мына, Рамазан айына саналуу күндөр калды. Чыдамсыздык менен күтүп аткандар барбы? Эртерээк даярданалы дегеним, балким, мына, умрага барам деп ниет кылгандар бар. Ошолор мынакей эртерээк унутуп калбай, дааватка чыгам мына орозодо дегендер бар. Ошолор азыртадан даярданып, мына, марттын башы менен болуп атат, кудай буюрса, алгачкы күндөр башталган атат. Муну эскертип атканым, биринчиден, эскерттиң, эскертүү ыймандууларга пайда берет дейт Аллах Таала Курандачы. Экинчиден, биз мындай кичине унчакпыз да, инсан унчакпыз. Рамазанда, мына, орозо келгенде дааватка чыгам, орозо келгенде умрага барам, орозо келгенде мындай иштерди кылам деп коебуз. Анан унутуп калышы мүмкүн. Орозо келгенде ай, кеч болуп калды, эми жетишпей калам деп коебуз да. Азыртадан алдын ала даярдансак, мына, жетишебиз деген жакшы бир ниетти, ойду, максатты айткым келип атат. Ошого баардыгыбыз аракет кылалы, бири бирибизге эскерте берели, видео менен бөлүшүп, бири бирибизге жакшылыкты тартуулаган аракетин кылалы. Баардыгыбыз колдон келсе, ушу жакшылыктын ачкычы, жамандыктын жапкычы болгон аракетин кылалы.